Бүгүн 14-февраль 2020-жыл. Мен Асанкулова Бекбүбү. Мен азыр апама келип, согуш, Улуу Ата Мекендик согушта кайтпай калган тайкелерим жөнүндө кичине бир маалымат алайын деп келип отурам. Апа, Кумарык айылынан тайкелеримден ким ким согушка катышты, кимден карагыбыз келди ушул, анткени көп маалыматтар жок, кийинки урпактарга ушу билгендерибизди калтырып коеюн деген эме ой болуп атат. Айта бериңиз, апа. Мен ошо Чыныбаева Калбөмүн. Атам, апамдын бир тууганы Керимбеков Гүлчөрө дагы согушка барып, аяктан аман эсен келип, Кыргыз СССРнын художниги деген наам алып, мына ошол жакында эле кайтыш болду. Жалгыз баласы бар эле, дагы өтүп кетти. Андан кийин бул апамдын бир тууганы. Атамдын бир туугандарынан эме, ким, Караев Чыңгыз деген, атамдын агасынын баласы. Ал жалгыз эркек экен. Ал согушка кетип, ошол бойдон кайтыш келбей калды. Андан кара кагаз келип, чоң энем.